Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» YouTube каналынын катталуучулары, алыскы жактан көрүп жаткан биздин мекендештер, көрүүчүлөрүбүз, амансыздарбы? Бүгүн 20-октябрь 2021-жыл. Азыр ушул базарга келдик. Базарда бир байкебиз ушул свежий перегон, коробкасы автомат, грузопассажир, средний базадагы Спринтерди алып келген экен, сатып жатыптыр. Кандайдыр бир жеке жумуштарына байланыштуу сатышым керек болуп атат дейт. Обмен дагы бар экен. Азыр мен биринчи башында толук түрдө түшүндүрүп кетейин. 2002-жылкы, 2.2, коробка автомат, Германиядан свежий келген дейт, эч жака айдалган эмес дейт. Мына номерин дагы көрүп турасыздар. Азыр растаможка болуп, оформление боло элек экен. Центральный замок, кондиционери бар экен, печкасы, автономиясы бар, подогрев сиденья. Мотору обычно ушул 313, 2.2 мотор, CDI. Мына ушул номерде турат. Бул номерди биз описанияга дагы калтырабыз: 502 82 79 98. Баасы 10 000 доллар дейт. Мен азыр жакшы кылып силерге болушунча көрсөтүп берейин. Ушундай грузопассажирди дальныйга издеген катталуучуларыбыз, көрүүчүлөрүбүз, туугандарыбыз көп болуш керек. Пробег бул жактан дагы көрсө болот, 358 000 километр жүргөн кези. Коробка автомат, монитору бар экен, то есть магнитофон бар. Анан дагы кошумча айта кетчү нерсе, ошол свежий перегондой эле мына торпеда панелдери жакшы абалда турат, мына жыртылып сызылып кеткен эмес. Артыңкы ряд ушундай, ортоңку ряд, колонкасы бар экен бул жагында, бул жагында колонка. Азыр артын ачалы, артыны көрсөтөлү. Дөңгөлөктөрү азыр ушундай дөңгөлөктөрдө турат. Жабык, азыр ачабыз. Азыр ушул ачкыч менен ачтык. Азыр кап окшойт же ушундан башкача ачылат экен, же могул жагы. Мына бул жагы кийгизип койсо болот, иштейт да. Мына кыскасын айтканда, иштейт, светтер жанып атат. Мен азыр чыгып, мына жагында астында кичинекей багажга окшогон жер бар экен. Кичинекей бардачок деп койсок болот. Бул жагындагы менимче бул туурасы бир, эки, эки жарымга эки окшойт. Азыр моторду дагы ачып коелук, моторду дагы көрөлү. Бул негизи свежий перегон келгендигине байланыштуу эч кандай жумушу жок дейт. Мына бул жерден деле байкасаңыздар болот, таптаза турат. Үстүңкү ряды кандай турган болсо, асты дагы ошондой таптаза. Азыр ээси бул жерде, ээси өзү дагы айтып койсун. Боло турган баасы канча болот? Обменге болсо анда 9,5, эмеге болсо, нактылай акча болсо 9000 доллар. 9000 доллар. Обмен дагы бар экен, караштырып көрсөңүздөр болот экен. Обмен мисалы 4000ден 5000 долларга чейинки автоунаа болсо, үстүнө акча кошуп берсеңиздер, ага дагы карайт экен. Негизги өзүнүн боло турган баасы 9000 доллар. Ушул көрсөткөн номерге чаласыздар. Ошол эле номерге кошо дагы бир номер бар, аны биз ошол каналдын астындагы описанияга калтырып коебуз, ошол жерден таап чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Сиздерде дагы ушундай сатам деген унааларыңыздар болсо, бизге WhatsApp аркылуу, биздин номер дагы ошол астында болот, ошол номерге чалсаңыздар болот. Номерибиз 771 55 17 96. Ушул номерди сиздер видеонун астынан табасыздар, комментарийде дагы бар.